И андан тышкары дагы бизге тааныш ушул жерде депутаттардын баардыгы аракети күчтүү быйылкы. Бирок эми ошо депутаттар ишин билгени менен эмне үчүн анда айылдагы жашоо шарт жакшы эмес? Мен айтарым дегеним, бул жердеги парламент, кечээ биз парламенттин дагы комитеттин жыйынына катышып, именно парламент кандай иштейт экен, депутаттар кандай кылып аткаруу комитети менен сурап атат. Анткени булар сурап алып атат, ошолордун аткарылышын көзөмөлдөп атат. Айылдык кеңеште ушул нерсе жок. Биз үйрөнүш үчүн келдик биринчиден. Депутаттарда айып жок турбайбы, кыскача? Депутаттарда айып эмес, буларга рахмат. Булардын алдында биз дайыма буларды, Алладан булардын ден соолугун сурап турушубуз керек биз. Анткени ушунчалык болот. Депутат деген эмне кылыш керек? Депутат менин үйүмө бир кап ун алып барып бериш керекпи? Кереги жок. Биз Алладан сурашыбыз керек, а калган булар ден соолук сурайбыз булар. Бирок шайлоонун алдында убадаларды берип атышпайбы? Шайлоонун алдында берген убадасын булар толук өтөсүнө чыкты. Буга чейинки депутаттардын өтөсүнө чыкканына мен ишенимим жок болчу, мына азыр ишенип кеттим. Мына мындан кийин дагы ушул депутат дагы, биз ошол жерде бул депутаттарды пропаганда акчасы жок эле, өзүбүз пропаганда кылып алабыз. Бизге кереги жок штаб түзүштү. Мына ушулардын баардыгы, бул ушул төрт депутаттын эмнеси болот, доверенное лицо деген ушулар болот. Ушул штаб түзүшүп койду булар уже. Иним, башка жактагылар аракет кыла бергиле.